Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу туугандар, амансыздарбы? Биз Өзгөн району Куршаптан, туугандар, сиздерге Мухаммедтин ушундай тору өспүрүмүн сатууга чыгарыптыр, туугандар. Ушул өспүрүмдү сиздер менен чогуу көрөлү дагы, бул аттын маалыматын айталы, достор. Энчи өспүрүм экен эле. Азыр толук жашы кандай экенин Мухаммеддин өзүнөн сурайлы. Тез арада сатууга туура келип калыптыр. Анда эмесе, туугандар, биз баштайлы. Ассалому алейкум, Мухаммед, кандай, жакшысыңбы? Ден соолук жакшыбы? Өспүрүмдү сатууга коюпсуңар. Тору мына жерде кичине кашкасы бар экен, достор. Тору кашка, мурдунун учунда да кичине агы бар экен. Өспүрүм жашы канча? Кунан, эми кунан өтүп атат. Кунан өтүп атат. Тиштеринен бери көрсөтүп неме кылсак болобу? А кана, бир тиштерин көрөлү, жаныбар. Бул таза кыргыз жылкыдан эмес, а, Мухаммед? Так, каяктан келген, Мухаммед? Бишкектен келген. Бишкектен келген. Ушу жаңы кыргыз жылкыдан экен да, а? Гибрид. Точносын айта албайм. Точносын айта албайсың, ама боюн берип коюптур, кудай кааласа. Бой бар. Канча чыгып калат бою? 65 плюс минус да. 65ине жооп бересиң? Жооп берем. Качан келген? Буну качантан бери багып атасың, Мухаммед? Бир жыл болуп калды. Бир жыл болуп калды. Энчиге келген. Энчиге өзүм ат кылам дедим эле. Кичине акчадан эме болуп калып. Керек болгон үчүн сатылат да эми, туурабы? Бир нерсеге жаратып алайын деп. Жакшы. Тарбияны кандай бердиң? Тарбия жакшы. Тарбия жакшыбы? Галжың гүлжүңү жок. Галжың гүлжүңү жок. Атта эле жүрөт. Бир бастырып койчу, баскандарын бир көрөлүчү. Чу дей. Мына, достор, Мухаммедтин аты. Кара туяк, алдыңкы туяктары. Аркаңкы эки туягы ак туяк. Алды така көрүп тур. Алдын такалап коюпсуң, а? Алды бир ай болуп калды така дегенине. Бир ай болду. Аркасы така көрө элек. Буну эми калта тайында келген экен да? Калта тайында келген, караңыздар. Кайманаты жокпу? Эчтекеси жок. Жеп ичкендери? Жеп ичкен, любойун жейт. Любойун жейт. Өтө кору, э. Айып жокпу? Бир 2 жыл сабыр кылып караш керек экен да атта. Кудай кааласа, 2 жыл кармаса, 470 миң экен. 470 миң зат. Максатты алдым эле. Өзү негизи мындай неме болгондо кагып жылоолору жакшыбы какканыңда? Жалгыз атка жаман барат, э. Жалгыз атка жакшы барат. Кана, бияка бир неме кылчы, бастырчы. Мына, достор, баскандарын көрүңүздөр. Тору кичине кашкасы бар экен. Аттын туяктарын азыр сиздерге тартабыз. Кара туяк. Бир мындай чабып чуркаганын көрсөк болобу, болбойбу? Чаппай эле коесу экен. А, чаппай эле коелубу? Бул көптөн бери минилбей турат да. Минген деле адам жок. Өзү мал менен ошол малдарды неме кылып минген адам жок. Бул жемем деп айтат. А, жем жебейби? Бул ушу катынга эле чөп салып коет. Жаман характери жокпу? Жок экен. Тиштеп, пеп, пеп, вообще жоош. Жооштугу жоош. Өтө жоош. Туягынын тазалыгына жооп бересиңби? Жооп берем, ака. Жооп бересиң. Мына, достор. Кыйрылган жери яны. Таза экен бирок туяктары, баары. Өспүрүмдү өрт кылып тарбиялап алам деп ниет кылып жүргөндөргө баасын канча дейсиң эми, Мухаммед? Ушу 300 тоголок эле кылабыз. Тоголок 300 дейсиң. Кеми болот, а? Болот. Кеми болот. Бастыр, бастыр, чүдө. Мына, достор, базар. Базар баасында, туугандар, ушул кунандын баасы айтылды. Бирок сооданы кылсаңыздар, кемин жакшы кылып берет. Андыктан, достор, ушул Куршапта тартылган кунанга баа бериңиздер. Келечекте кандай болот, көзү жеткендер. Кайрылып байланышсаңыздар болот. Мына тишинен бери баардыгын көрсөттүк, алдыда баасын жазып койдук. Буну жемдер бакса экен, охо. Жемден бериш керек экен да, жакшы кылып асырап. Дагы өсө турганбы? Кудай кааласа, өсөт. А өсүп, жоонунан кетип, мындай жал куйрук өскөндөн кийин сымбат болуп чыккыдай келечеги. Жакшы асырап экен. Жакшы. Мына Жактан карабайсызбы? Туяктардын түзүлүшүн көрүңүздөр, туягынын чоңдугу катуу туяктан экен. А 300 000 сом деп койдуң. Достор, баасын 300 000 сомго Мухаммед баасын койду. Андыктан, туугандар, мына үйдө дагы бир, Мухаммед, дагы бир атың бар окшойт. А дагы бир өспүрүм барбы? Ошону бир көрүп коелу, достор. Мухаммеддин аты. Андыктан баа бериңиздер. А мына кийинкиси ушу турбайбы? А бул дагы тору кашка экен. Ча, ча, карма, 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 карма. Бунун жашы кандай, Мухаммед? Бул дагы кунан, экөө тең экен да. Тең. Бирок мындай караганда наркынын бою өтө чоң экен, а? О, чоң. Наркынын бою чоң экен бул. Бир 60 баланча чыгат да. Кыргыз жылкыдан да бул, а? Бул ак кыргыз жылкы. Бунун таги кандай, тектүүбү? Советтен алган. Советтен келген. Советтен алган. Минип үйрөттүңбү буну? Бул даңгал мин. Даңгал мингиби? Бул өтө, бирок жоош бул. Жоош, а? Азыр мына байланып чыкканга кичине оюн көрсөттү, а? Бир жума болуп калды турганда. Бул дагы аркаңкы туяк ак туяк экен, караңыздар. Бунун баасы кандай болот? Мунуку 300 ака. 300. Тишин көргөзүп койчу, тишин. Мына буну эң жартат. Кийинки жылкыга бышты дем булар, а? Кийинки жылкыга бышты. Дени таза. Ака, ден. Буга жооп берем. Буга жооп бересиң. Так. Так, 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 так. Болду, алып кирип кое бер. Алып кирип кое бер. Мына, достор, 300 000 сом экен бул. Туугандар, анда соодага береке каалайбыз. Мухаммеддин соодасы болсун, базарын берсин.